Аманат, Аллахым. Өмүрүбүздү канчага чектедиң, өзүң билесиң. Аллахым, биздин жаныбызды сен өзүң ыраазы болмоюнча албагын, я Рабби. Аллахым, күнөөлөрүбүздү кечирип бүтмөйүнчө жаныбызды албагын, я Раббал аламин. Аллахым, сен өзүң ыраазы болмоюнча биздин жаныбызды албагын. Аллахым, сен биздин күнөөбүздү кечирмейинче биздин жаныбызды албагын, я Раббал аламин. Денебизден жаныбыз чыгып, тактай үстүндө сол кыймылсыз жаткан учурубузда күнөөбүздү кечир, я Рабби. Өзүбүз даарат ала албай, өзгөлөр бизди жуунтуп, даарат алдырып атканда күнөөбүздү кечир, я Аллах. Өзүбүз суктанып, текеберденип сатып алган кийимдерибизге ээ чыкпай, өзгөлөр тигип берген чөнтөгү жок, жеңи жок кепин кийип калган учурубузда күнөөбүздү кечиргин, я Раббал аламин. Кийимибиз тырышат деп, текеберликтен намаз окуй албай калдык. Аллахым, ушу өзүбүз намаз окуй албай, өзгөлөр бизге жаназа намазын окуп атканда күнөөбүздү кечиргин, я Раббал аламин. Өзүбүз салган үйгө ээ чыга албай, өзгөлөр казып койгон мүрзөгө жөнөп калганда күнөөбүздү кечиргин, я Раббал аламин. Үй бүлөбүздөн бүтүндөй ажырап, жалгыз мүрзөгө жалгыз жатып, үстүбүздөн топурак ташталып атканда күнөөбүздү кечиргин, я Раббал аламин. Аллахым, сен жаратуучусуң, өзүң айттың: кайсы бир бендем кол көтөрүп, алакан жаап менден суранса, бендемдин суранганын бербей, көтөргөн колун куру кайтаргандан жаратуучу катары уялам дедиң, я Раббал аламин. Аллахым, сен уялуучусуң, көтөргөн колубузду куру кайтарбайсың. Аллахым, күнөөбүздү кечиресиң. Сен дүнүйөдөгү күнөөсү кечирилген момун мусулмандардын катарында баарыбыздын күнөөбүздү кечиргин, я Раббал аламин. Аллахым, кыяматта пайгамбарыбыздын колунан Кавсар суусун ичүүнү баарыбызга насип эткин, я Раббал аламин. Сажда кылган пешенелерибизди сен эч качан тозок оту менен күйгүзбөйсүң. Үрүкү кылган колдорду тизелерде эч качан мүңкүрөтүп жалдыратпайсың, я Раббал аламин. Фатиха окуган тилдерибизди эч качан күфүр сөздөрдү сүйлөтпөйсүң, я Раббал аламин. Куранга, мечитке, ата энебиздин жүзүнө суктанып тиктеген жүздөрдү сен тозок азабы менен азаптабайсың, я Раббал аламин. Аллахым, баарыбыздан өзүң ыраазы болгун. Сенин ыраазы болушуң бизди бейишке киргизип, анан тынат, я Раббал аламин. Бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар.